Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биздин YouTube каналыбызга кош келиңиздер. Лайк басып, катталып койгонду унутпаңыздар. Дагы бир проект жөнүндө видео презентация кылып бергенге аракет кылабыз. Анда эмесе баштайлы. Сиз көрүп турган эки кабаттуу үйдүн проектиси негизи бул жеке үйдүн фасадынын дизайн долбоору болот. Үй өзү эки кабаттуу, цоколу менен. Үйдүн чатыры конверт түрүндө, шоколад түстөгү черепица менен иштелип чыккан. Негизги фасадына көз салсак, алгачкы фасады ак түстөгү декор штукатурка жана шоколад түстөгү декор штукатурка элементтери менен болот. Короо жагына өтсөк, өзүңүздөр көрүп тургандай эле жашылча мекендиктер жана короону кооз кылганга аракет кылдык. Жана карасак, балдар оюн аянтчасы болот. Бул жакта техникалык бөлмөлөр, очоккана, барбекю зона жана жайкы ашкана жайгашкан. Бул жер ошондо очокканасы, бул жагы болсо жайкы ашканасы болуп иштелип чыккан. Кире бериш жакта эки унаага эсептелинген навес гараж иштелип чыккан. Короонун капталышы боз түстөгү брусчатка эле плитка болот. Жарыктандыруу боюнча өтүп кетсек, жарыктар узун жарыктар болот. Бүт жак жарык, бул жарыктар 360 градуска 1,5 метр радиуста сапаттуу жарык менен камсыз кыла турган көчө жарыктандыруулар болот. Дизайн проект негизи айтсам, заманбап, жөнөкөй проект болуп чыкты кардарыбыздын сунушу менен. Эгерде сизге ушул сыяктуу өңү ичи туура чийилген проект керек болсо, биздин Неостиль компаниясына түз чалып же соц тармактар аркылуу кайрылсаңыз болот.